Бишкек шаарында эле мыйзамсыз делген 100-дөн ашык курулуштар бар. Өз кезегинде архитектура башкармалыгы тиешелүү иш-чараларды көрүп келет, бирок эч кандай уруксаты жок имараттардын курулганы курулган. Бүгүн экологиялык техникалык инспекциянын кызматкерлери шаардагы айрым мыйзамсыз курулуштарын текшерип рейд жүргүздү. Иш-чарага кабарчыбыз Айжан Омолдошова да катышкан. Манас проспектиси менен Токтогул көчөсүнүн кесилишиндеги бул имарат мындан 5 жыл мурда эле салына баштаган. Бирок курулуш башынан эле мыйзамсыз башталгандыктан бүгүнкү күндө же бузулбай, же курулуш толугу менен бүткөрүлбөй токтоп турат. Экотех инспекциянын өкүлдөрү билдиргендей, бул имарат жеке ишкер Нурмухаммед Шейитовго тиешелүү. Курулуш имараттардын ортосунда машина үчүн эч кандай разрешение сакталган эмес. Уруксат кагаздары жок, мыйзам салып атат. Анан биз жактан болсо буга чаралар колдонгон. Ошондуктан анан биз сотко жибердик да. Сотко жиберип азыр суусун өчүрдүк, светин өчүрдүк. Горький Панфилов көчөлөрү кесилишкен жердеги бул жаңы курулуштун ордунда мурда тамактануучу жай бар болчу. Азыр кайра салынып жаткан имараттын уруксат кагаздары жок болгон аз келгенсип жолду көздөй чыгып кеткен. Биз уктук маалымат, бирок бизге көрсөткөн жок ал уруксат кагаздарын. Эсе ал уруксат кагазын берсе нарыктуура ал туура эмес, потому что бул нормаларды караш керек обязательно. Ордо калаанын тегерегиндеги конуштардагы өзүн билемдик менен басып алынган жерлердеги мыйзамсыз курулуштарды кошпогон деле Бишкектин чок ортосунда 100-дөн ашык мыйзамсыз объектилер бар. Алардын катарында жеке менчик ээлерине тиешелүү чакан имараттар гана эмес, көп кабаттуу үйлөр да кездешет. Достук кичи районунун профсоюз жана Кайназарова көчөлөрүнүн кесилишинде жайланышкан бул жанаша турган эки имарат тең айылчы курулуш компаниясына караштуу. Бул жактагы жашоочулардын айтымына караганда бул имараттын бири былтыр соңуна чыгып курулуп бүткөн, ал эми бири болсо быйыл башталган. Экологиялык техникалык инспекциянын кызматкерлеринин айтымына караганда, бул имарат турган турушу менен мыйзамсыз жада калса, уруксат берүүчү кагаздары дагы жок. Документти айтпаганда да курулушта иштеп жаткан жумушчуларды көргөн адамга эч кандай эрежесиз курулуш иштери жүрүп жатканы дароо байкалат. Анткени алардын биринде дагы атайын башка кийүүчү каска же болбосо белине тагыла турган коопсуздук курлары жок. Специалдуу одеждалары жок да. Буттарын карасаңар спец обувь болуш керек эле. Жылы тиги сланц менен иштеп жүрүшөт. Бул стройка кооптуу болгондуктан андайга тиги уруксат берилбеш керек эле. Бирок азыр эми өзүңөр көрүп тургандай же ээси ушундай кылып атабы же бул бир жерден алып келдиби белгисиз болуп атат да булардын азыр иштеп аткан акыбалы. Бул данный момент бул азыр объект аябай кооптуу болуп эсептелип атат да. Айта кетсек, бүгүнкү текшериле турган курулуштардын баардыгына экотех инспекция тарабынан алдын ала эскертүү берилип, иш чара учурунда имарат ээлери иш ордунда болуп турсун деген өтүнүч каттары жөнөтүлгөн. Бирок рейд учурунда курулушка тиешелүү бир да жетекчини кезиктире алган жокпуз. Ал ортодо мына ушундай жоопкерчиликсиз мамиле кылган мыйзамсыз курулуштардын саны ар кайсы жерде өсүп жатат. Айжан Омолдошова, Нуркамил Асанов, Коомдук, Биринчи канал.